ود كثير من أهل الكتاب والمشركين، ود كثير من أهل الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيام معدودات. Кайтара ушул аятты башынан. واتقوا الله واعلموا أنه إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض. واستغفروا لذنوبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل صغير وكبير مستطر. والنجم والشجر يسجدان والسماء يوحى علمه شديد القوى. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. لتسلكوا. وقالوا لا تذر. Туугандар, ачылышты баштайбыз, жүрө бериңиздер андан. Ама, басын, сиз келиң биринчи, басын. Эме, ажыке. Неме тажы? Алам киргизип, жүрүң, жүрүң, ал басын. Басын, басын, басын. Мына маңдайынан кирелик. Отуруңуздар, отуруңуздар, отуруңуздар. Отуруңуздар. Мен ажыке мен чыкпай отура бер. Отура, отура бер. Саламатсызбы, урматтуу аталар, урматтуу агалар. Мына Тынчтанып алгыла, кичине тынчтанып тургула, кичине тынчтанып тургула. Мечиттин ачылышынын алдында сиздерди биздин Чубак ажыбыздын атасы менен бир тааныштырып коеюн деп алып келдим. Азыр дагы бир 10 мүнөттө мечитти ачабыз. Ушул ажыке ошо Чубактай ажыны, аалымды тарбиялаган ушул киши. Ушу киши мына жөнөкөй мугалим, Кыргызстандын тарыхында, Кыргызстандын кийинки муундара кала турган тарыхында кала турган инсанды тарбиялаган ушу киши экен. Мына ушу кишиге бир кол чаап коелу, уруксат берсеңиздер. Алыңыз, кайчыны алыңыз. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллаху кылсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Кана эми. Өзүңүз баштап бериңиз. Бисмилlah. Жолдашайын, жол. Bismillahirrahmanirrahim. İçine кирип чече берин ала. Алып туруп да, мен алам. Алып коюп, мен тоже коюп. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Келиңиз. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дуаны Хазіреті Муфти кылып бериңиз. Амин. Алхамдулилlah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Алла Субханала Таала Куран сорун бүгүн баардыгыбыз ушул жерге ниет кылып чогулуп отурганга себепчи болгон Чуба ажекебиздин арбагына баштадык. Кудайым, жаткан жерин жайлуу, топурагын торпак кылгын, артын кайгылуу, ыйманын саламат кыл. Кудай Таала, ушул дүйнөдө пенделик кылып кетирген кемчиликтери болсо, өзүң кечиргин, я Раббал Аламин. Сооптуу иштерин жанына жолдош, башына көлөкө кыл, кыл көпүрөдө жетелөөчү кыл, бейишке киришине себепчи кыл. Артында калган атасына, Кудай Таала, атабызга сабырдуулук бер, бала чакасына, кыяматка чейинки келе турган урук тукумуна, Кудай Таала, ыймандуулук бер. Ошо келе турган урук тукумунан өзүнө окшогон залкар адамдар чыга беришин Кудай Таала насип кыл. Аллахум, я Раббал Аламин, Курандын урматы менен, Кудай Таала, өзүңдүн үйүң ачылып атат, ушул мечиттин урматы менен бирден бир суранарыбыз, Аллахым, баардыгыбызга бекем ыйман бер. Аллахым, Кудай Таала, ушул мечитти ушул калкыбызга кут кыл, я Раббал Аламин. Ушул жерде канча күлкү, канча сежде, канча Куран окулган болсо, канча зикирлер кылынган болсо, Кудай Таала, ошонун баардыгынын сообун, Кудай Таала, ушу Чуба ажекебиздин арбагына жеткирип тур, я Раббал Аламин. Ошо менен бирге ушул мечитти курганга себепчи болгон, артында туруп курган ошо Камчыбек акебизге да, Кудай Таала, узун өмүрлөрдү бер. Аллахым, бала чакасына аманчылык бер. Кудай Таала, ушул аарымды сыйлап, Кудай Таала, динибизди сыйлап, Аллахым, өзүң үчүн ушул жерде мечит куруп атат, Кудай Таала, өзүңүн убадаларың бар. Кудай Таала, бул киши үчүн да бейиште өзүң үй кур, я Раббал Аламин. Аллахым, жалпы калкыбызга аманчылык бер. Баардыгыбызды туура жолубуздан адаштырган, жалынып жалбарган дубаларыбызды кабыл кыл, эки дүйнөнүн бактысын ар бирибизге насип кыл. Дубаларыбызды кабыл кыл, я Раббал Аламин. Эртеңки курбан айттарыбызды баардыгыбызга, Кудай Таала, курбан айттын касиеттерин насип кыл, я Раббал Аламин. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика я. Хазіреті Муфти, бул жерде түнү менен Курани Карим окулуп, мусабака болду. Облус боюнча балдар келген, 115 хатымул Куран болду. Ошого өтүп кеткен мархум аяштабыздын, аяшнебиздин жана Каныбек аяшкамын рухуна дагы багыштап бир дуа кылып коюңуз. Бүгүн эксани болуп атат, ашы болуп атат, таксырым. Амин. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركه الختم القران العظيم وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه. وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وجميع ذرياته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأحبائنا وأصدقائنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم يا رب العالمين, ушу канча күндөн бери окулган хатым курандар, мына 100дөн ашык хатым курандар окулуптур. Кудай Таала ошонун баардыгынын соопторун Адам атабыздан пайгамбарыбызга чейинки бүтүн пайгамбарлар рухтарына, ушул дүйнөдөн ыйманы менен өтүп кеткен жалпы мусулмандардын катарында Чубак ажекебиз жана бул жерде ниет кылып отурган, кечеги мына ашын берип аткан акебиздин арбагына багыштадык. Жана ушул жерде омин деп бата дуа кылып отурган ар бирибизден Куран үмүт, дуа үмүттө жаткандардын арбактарына багыштадык. Кудайым, кабыл кылгын, я Раббал Аламин. Аллахым, ушу каракелерибиз мусабакада ушул жерде Куран жарышта турушат, баардыгына ийгилик, келечекте өмүрлөрүнө береке бер. Алла Таалам, келечекте чоң кары аалымдардан болушун Кудайым насип кыл. Жалпы элибизге, Кудай Таала, тынччылык, аманчылык, молчулук бер, каниеттүүлүк бер. Башчыларыбызга, Кудай Таала, адилеттүүлүк бер. Алла Таалам, өзүңдүн туура жолуңан адаштырба. Кудай Таалам, өзүңдөн гана корко турган сезим бер, я Раббал Аламин. Баардыгыбызды өзүң сакта, жакшылыкка жанаштырып, жамандыктын баардыгынан алыс кыл. Адабды адам көрсөтүп, ага жанаштыр, арамды арам көрсөтүп, андан алыс кыл, я Раббал Аламин. Баардыгыбызга, Кудай Таала, ушул күчтүү ыхлас бер. Өмүрүбүздүн аягына чейин өзүңө сежде кылып, ушул дүйнөдөн өтүп атканда да ыйман менен өтүшү ар бирибизге насип кыл. Кудай Таала, мечитибизди өзүбүзгө куттуу кыл. Мындай мечиттердин ондогон, жүздөгөндөрү курулушун Кудайым насип кыл. Аллахым, я Раббал Аламин, биз көтөрө албаган сыноолор менен сынаба, я Раббал Аламин. Жалаң гана жакшылыктардын үстүндө жүрүшүбүздү насип кыл. Аллахым, дуа тилектерибизди кабыл кыл. Ва саллаллаху таала ва саллам ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика я архамар. Эмесе биринчи сөздү Кыргызстан мусулмандарынын азирети, муфтийи Замир Кары Ракиевке беребиз. Аллах Субханала Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават, салам, дуа тилектерибиз болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, баардыгыңыздарга Кудай Тааланын тынччылыгы, аманчылыгы болсун. Анан, урматтуу бир туугандар, бул жерибизде мына төр кеңеште отурган аалымдарыбыз, урматтуу калайык калк, жүрөгүндө ыйманы бар мусулмандар, бүгүн биз чоң бир кубаныч мааракеде отурабыз. Мына кыбланы жүздөнүп, Алланын үйүндө отурабыз. Ушул нерселерде көбүрөөк дуа тилек кылып отуралы. Кудай Таала баардыгыбызга тынччылык, аманчылыктарды насип кылсын. Алла Таалам өзүнүн туура жолунан адаштырбасын. Бул мечит деген ушундай бир ыйык жер экен, Алла Тааланын үйү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Ман бана лиллахи масжидан баналлаху лаху байтан фил жанна», — дейт. Кимде ким бул дүйнөдө Алланын ыраазылыгы деп, Алла Тааланын ыраазылыгын алам деп бир мечит курган болсо, Алла Таала ага бейиште бир үй курат деген. Ошон үчүн ушул жерде мына Камчыбек акебизге Алла Таала мен кайрылып айтаарым: сиз, Кудайым буюрса, өзүңүзгө бейиште үй курдуңуз. Кудайым ошону кут кылган болсун. Ушул дүйнөдө Чубак ажекебизди ушундай ардактаган адамдардын арасында эң астыңкы саптарда сиз элеңиз. Ушундай бир тирүү кездеринде ушундай ыраазычылык менен бата дубасын дайыма кылат эле. Тирүү кездеринде да батасын алдыңыз. Мына бул дүйнөдөн өтүп кеткенде да ошол мечитти ошол кишинин атына ыйгарып атасыз. Кудай Таалам кабыл кылган болсун. Кимде ким аалымды урматтаган болсо, динди урматтаган адам жерде калбайт. Урук тукумунан, баласынанбы, небересиненби, келе турган жетинчи, 40-шы тукумунанбы, Кудай Таала баары бир жакшылыктарды үзбөйт. Буга толук ыйманыбызды келтирели. Алла Таала сизге ошону насип кылган болсун. Андайын, урматтуу бир туугандар, бул жерде мечитти ким курат дегенде, мечитти иннама ямуру масажидаллахи ман амана биллахи вал яумил ахир ва акама ссалата ва атаз заката ва лам яхша иллаллах фааса улаика ан якуну минал мухтадин. Мечитти кимдер толтурат, мечитти ким курат дегенде, Кудай Тааланын бар бир экенине ишенгендер, акырет күнүнүн бар экенине ишенгендер, намазын окуп, зекетин бергендер, бир гана Алла Тааладан корккондор курат дейт. Ар кимге насип кылбайт экен бул нерсени. Ошон үчүн бул бактылуулук, мечитке келип толтуруш дагы бактылуулук. Кимде ким бактылуулукка жетүүнүн жолдору ушул: Алла Тааланын бар бир экенин эч танбай, кыямат күнүн танбай, дайыма намазыбыз, зекеттерибиз ордунда болуп, бир гана жүрөгүбүздө Алладан болгон коркунуч болгондо, ошол адам бактылуулукка жетет экен. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, мечитибизди толтуруп туруу, мечитти куруу деген ушул мечитке келип намаз окуп, дайыма Алладан, ушул жерге Аллага сыйынып, ушул жерден Аллахтан жакшылык үмүт кылып туруу, бул бактылуулардын жолу экен. Ошолор туура жолдо деген. Алла Таала баардыгыбызды туура жолдон адаштырбасын. Анан баардыгыбыз бүгүн бактылуулук күндөр. Карасаңыздар, каа жерде аалымдарын, дин аалымдарын сыйлаган калк дагы кор болбойт. Ушул жерде мен ыраазычылык кылып айтарым, мына Тойгунбай ажы, биздин дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын башчысы, келген күндөн баштап кеңешип келип, ушул аалымдарды ушинтип кыдырталы, Кыргызстандын ар бир жерине барбаган айылдарда калбасын, элдер суусайт экен, ал соцсеттерден карап отурган ал өзүнчө кеп экен, адамдарды ушундай тирүүлөй барып, ар бир адамдын жанына аалымдарды көрсөтөлү, биздин ушул ишибиз ушул деп бизге ушундай сунуштарын кылды эле. Ошонун башталгычы мына Чубак ажекебиздин могу жаркын элесине арналган мечитте башталып атат. Анан ушу башчыбыз дагы, устаздарыбыз, мына Абдышүкүр аке, Садыбакас Дамылда, Абдуманап караке, бул жерде Максат ажеке жана башка бул жер казакелерибиз, бул жерде Марс устаздарыбыз, ушу биздин азыр каймактар, каалайбызбы, каалабайбызбы, Кыргызстандын ушул кезде жашы, ушу жашы дагы, илими да тең келип турган, илим диндин башында турган инсандар ушулар. Силер аман болгула. Мына Чубак ажекебиз өтүп кетип, кабыргабыз кайышып, кечетен бери конференция кече башкача ыйга айланды. Конференцияда ыйлабаган адам калбады, сүйлөгөн сөзүбүздүн дайынын таппай калдык. Ушундай Чубак ажеке ушундай адам эле. Жанында канча жылдар жүрдүк элек, мен кол алдында иштедим элем. Ушундай бир адам эле. Бирөө менен урушуп, бирөө менен бир сөзү келишпей калган учурда жумуш үстүндө дагы кайра бир 10 мүнөттөн кийин унутуп кала берет эле. Ушундай адам эле. Анан бир нерсеге ишенчек эле, бир нерсени айтып койсоң, ошого ишенип кете берет эле. Бул дагы бир олиялык касиеттери деп билем. Карасаңыздар, ошон үчүн ажекебиз ушундай дүнүйөнү дүнүйө дебеди. Ушу 45 жыл өмүр жашады, өзүнө бир дүнүйө чогултам деген адам эмес эле. 100 сом менен 1000 сомдун айырмасын билбейт эле экөнүн. Ушинтип жүрүп дүнүйөдөн өтүп кетти. Алла Таала ошон үчүн, карасаңыздар, миңдеген адамдын жүрөгүнө ал кишиге сүйүү салып койгон. Азыр атасы өлүп атса, баласы деле ыйлабай калган заман. Бирок Чубак ажеке десе, карасаңыздар, былтыр пандемиянын учурунда ушу өтүп кетти. Мен ошол кезде төшөктө элем, башымды көтөрө албай турган учур. Ошондо ушу көзүм менен көрдүм, атасы өлүп атса, баласы ошол жерде жаназага корккон учур болуп атты эле. Кээ бир кишилерди ушундай көрдүк, үч киши алып барып көмгөн учурларда дүнүйөдөн кайтты. Билесиздер, мына ушул жерге келгенде 10 миңден ашык, 20 миңдей адам өмүрүн курбанчылыкка салып барып жаназага турабыз деп адамдар. Мындай адам бир кылымда бир келе турган адам, кылымда бир келе турган адамдан айрылганбыз. Бирок ошол кишинин элеси, ал киши тирүү кезинде эле эмес, мына өлгөндө да баарыбыздын башыбызды кошуп атат. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун, Чубак ажекебиздин арбагын бизден ыраазы кылсын. Анан аалымдарыбызга айтабыз: төрүбүздө аман болуңуздар, Кудайым баарыбызга ынтымак берсин. Аалымдар ушундай төрүбүздө отурганда анан ынтымак болот. Бул нерсеге толук ыйман келтирип ишенели. Оозунда калимасы бар, оозунда Алла Тааланын жолуна үндөгөн адамдар, Алла Тааланын жолуна чакырган адамдар төрүңдө баштары биригип отурганда, анан бир жакшылыктар келет деп билмекчимин. Алла Таалам баардыгыбыздын ниетибизди кабыл кылсын, мечитибизди Кудай Таала куттуу кылсын. Ушул мечитте канча намаз окулган болсо, ошо курган инсандарга да сообу жетсин, Чубак ажекебизге сообу жетсин. Ушул жерге тилектеш болуп, ушунун ачылышы экен, Чубак ажынын урматы деп келип аткан ар бирибизге ошонун сооптору жетип турсун. Алла Таала баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Анан сөзүбүздүн акырында, кичине биздин кыргызыбыздын салтында дагы, динибиздин көрсөтмөсүндө дагы кичине бири бирибизге белек кылып коюп, ошо ыраазычылык кылып. Ушул жерде курган мына Камчыбек акебизге, Нимат казы акебизге бир аз белектерибизди берип коелу. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун. Бисмилла. Башыңыз бийик болсун. Аллаху Акбар. Нимат ажеке, келиңиз. Эмечи. Бул жердин имамы ким? Бул жердин имамы Арзымат таксырым, сиз дагы келиңиз. Бисмилла. Башыңыз бийик болуп, эл башында жүрө бериңиз. Келиңиз. Бул киши имам экен бул жерде. Сиз эми атактуу, даңктуу, кылымда бир келе турган кишинин атына коюлган мечитте имамсыз. Бул муфтиден да бийиксиз, ошону унутпаңыз. Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Рахмат, Азирети муфти. Биз мына ушу Барпы эли, Кыдырша айылынын аксакалдары дагы сиздин ишиңизге ийгилик каалап кетебиз. Сиз дагы жаңы ишиңизди баштадыңыз. Алла Таалам эл караган жүзүңүздү эч качан жер каратпасын. Дайыма мол мусулмандардын алдында боло бериңиз. Муфтинин калпагы менен эми чогулушту улантып атасыздар. Экинчи сөз Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директору Абдыкаров Тойгонбай Жорубаевичке берилет. Урматтуу мусулман бир туугандар, кадырлуу алыс жакындан келген коноктор, биз баарыбыз бүгүн аябай бир жакшы саамалыкта жолугушуп отурабыз. Аалымдарыбыз мына Кыргызстандын бардык бурчтарынан казыкелерибиз, муфти хазратыбыз баш болуп, ушул бир Чубак ажынын элесине арналган мечиттин ачылышынын алдында турабыз. Бул иш чара 2 күндөн бери уланып атат. Кече Базар Коргондо, Кичи Мекенде Чубак ажекебизге арналган Куран окутуу болду. Өчпөс өмүр аттуу илимий конференция уюштурулуп, мамлекеттик дин комиссиясы, Кыргыз Республикасынын университет, Ислам университетинин жааматы, ошондой эле муфтият менен биргеликте Өчпөс өмүр аттуу илимий практикалык конференция кылдык. Бул деген эмне? Өчпөс өмүр, ажекебиздин кылган иштери көп. Бул өчпөс экен. Бул сүйлөгөн сөздөрү мектептерге, университеттерге, медреселерде окуу курал болуп уланса экен деген максатта болду. Кудай буюрса, бул кечеги сүйлөнгөн сөздөр баардыгы жерде калбайт. Бул баары илимий макала болуп чыгат. Ошентип мына андан кийинки иш чара бүгүн ал кишинин өмүрү аты өчпөсүн деп мечит курулуп отурат. Бул мечитке токтолсок, ушул мечиттин пайдубалын курганга биз ажекебизди коштоп кошо келдик эле. Арадан 2 жыл өттү, ажекебиздин өзүнө арналып отурат ушул. Ажекебиз өз мезгилинде даңкталган. Тирүү кезинде дагы өткөндөн дайым даңкталып отурат. Буга мына мисал Камчыбек Кыдыршаевичтин ал кишиге болгон мамилеси. Бул динге болгон, бул мусулмандарга болгон урмат эле. Мына ошол кишинин сөзүн эч качан жерден таштабай, сиз деп жогору өткөрүп, төрүн өткөрүп, мына бүгүн ошол киши өткөн күнү жарыя кылып телевидениеден ошол кишинин атына арналган мечит деп атап отурат ушул мечитти. Камчыбек Кыдыршаевич, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Дин комиссиянын атынан, өзүмдүн жеке атымдан, анан андан сырткары, туугандар, мынакей ушул мечит дагы бир өзгөчөлүгү менен мен бүгүн ала келдим. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып баардык казыкелерге, муфтияттын өкүлдөрүнө айтат элем. Мечитти ачканда документин толук кылып, мына күбөлүгүн биз тапшыра турган кылайлык. Биз ушуга көнөйлү мындан кийин. Мына мунун өзгөчөлүгү, мына мен өзүм көтөрө келдим күбөлүгүн. Азыр имам дамлага ошону тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу Арзымат таксыр, сизге аманат. Бул мечиттин биринчи бөлүгү, мунун курулушу. Мунун абат кылышы экинчи бөлүгү саналат. Урматтуу барпылыктар, бул мечиттин сабы эч качан азайбашы керек. Урматтуу казыке, мен сиздерден суранып кетет элем, райондун имамынан. Ушул жерде илимий конференциялар болсо, ушул жерде талашкандар табыша турган жер болсун, ушул жерде тарышкандар табышып, ушул жерде тойлор болуп, никелер ушул жерде кыйылып, баардык жакшылыктардын очогу боло турган жер болсун. Чубак ажекенин орду башкача болушу керек. Дааватчы туугандар, мына ушул жерден эч качан даават үзүлбөсүн, мына силерге таказа ушундай. Аллаху акбар. Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директорунун буйругу. Биринчи буйрук ушул Жалал Абад областындагы Сузак районундагы Барпа айыл өкмөтүндөгү Аалым Чубак ажы мечитинин күбөлүгүн тапшыруу жана ал мечит диний уюм катары катталуу болду. Мына, директор өзү тапшырды. Дагы бир буйрук: Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы, буйрук 15-июль 21-жыл, номери 44 жеке. Кыргыз Республикасынын көз карандысыздыгынын 30 жылдыгына жана Кыргыз Республикасынын Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата диний чөйрөдө мамлекеттик саясатты ишке ашырууда кошкон салымы, кызматташканы үчүн буйрук кылам. Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич кызматташтык үчүн төш белгиси менен сыйлансын. Директор Тойгонбай Чоробаевич Абдыкаров. Мындан сырткары, урматтуу туугандар, билесиңер, Чубак ажы бир нерсени аябай жакшы көрчү. Бул пайгамбарыбыз сүйгөн, пайгамбарыбыз эч качан белек кылганда кайтарбаган бул атыр, бизче атыр, арабча миск. Достору, алымдар четке чыкканда: «Дамла, сизге эмне ала келейин?» — десе, «Мага уут ала келиңиз», — дейт эле. Мен ошол дамлабыздын жакшы көргөн уут атырын, Камчыбек Кыдыршаевич, сизге белек кылайын. Сиз дагы жумага барганда ошол иниңиздин жакшы көргөн атырынан себинип барганыңызды каалайт элем. Машалла. Урматтуу туугандар, мечитибиз баарыбызга куттуу болсун, берекелүү болсун. Мындай мечиттердин, хазиретибиз айткандай, акыркысы болбосун. Кыргыздын чыгаан уулдары көп, мындай мечиттер салына берсин, дин ислам өркүндөй берсин, мамлекетибизде тынччылык болсун, эч качан жаманчылык көрбөйлү, ынтымактуу болойлу. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Азыркы сөздү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сыргалбаев Абдусаттар Токтогуловичке беребиз. Бул мечит дагы, мен билем, бул жерге дагы арабтар келип салып берели деп келгенде Камчыбек Кыдыршаевич көнгөн эмес. Бул соопту арабтар алып кетпеш керек. Биз соопту өзүбүз алып калышыбыз керек. Бул сооп бизде калыш керек деп ниет кылып, мына бүгүн ушул ниет ишке ашып, ушул мечит курулуп, элге ушундай шарты менен берилип отурат. Эми баардыгыбызга ушундай мечиттерди куруш насип кылсын. Бул жерге келген көптөгөн биздин жарандарыбыз, көптөгөн агаларыбыз мечитке кирип, мына баятан бери айтып атат, ушундай кирип, мечитке кирип окугандан кийин, мечитти көргөндөн кийин мага дагы ушундай мечит курган ушундай ниетим келип кетти. Мен дагы, Кудай буюрса, ушундай мечит курам деп башка ушундай таасир берип атат. Ошондуктан мен дагы бир жолу ушул мечитте ыймандуу биздин муундар тарбиялансын, ыймандуу биздин элдерибиз болсун. Бул мечит Алланын үйү, бул жерге ар дайым жакшылыкка үмүт кылып, ушул Алладан тилеп келебиз. Ушул баардыгыбыздын ушул жерде кылган ниеттерибиз Алла Таалам кабыл кылган болсун. Дагы бир жолу мен ушу областтын атынан Камчыбек Кыдыршаевич агабызга терең ыраазычылык билдирип кетем. Тынч болуңуз, үй бүлөңүз менен тынч болуңуз, ар дайым ушундай элдин кызматында, элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Чоң рахмат. Анан биз дагы ушул мечитке Куран китеп ала келдик эле, ушул Куран китепти тапшырып турабыз. Рахмат имамга. Ичине салып бер. Библиотекага койсоң. Эмесе кезектеги сөздү Кыргызстан Ислам университетинин ректору, Аалымдар кеңешинин мүчөсү. Эли журтубузга белгилүү, эң негизгиси, Чубак ажы менен дайыма үзөңгүлөш, чогуу Кыргызстанда, чет мамлекетте бирге жүргөн белгилүү аалымыбыз Абдышкүр ажы Нарматовго беребиз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه، صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. ثم بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ааламдарды жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде, Имам Албани сахих хадистеринин катарында чыгарган хадисте: юнадиллахи яумал кыяма, айна жирани, айна жирани, айна жирани. Хадисте кыяматта Аллах Таала тарабынан нида кайрылуу болот дейт. Менин кошуналарым кайда? Менин кошуналарым кайда? Менин кошуналарым кайда десе, фатақулул малаикату ман янбагы ан южавирика я Аллах. Э Аллах, сага кошуна болууга ким татыктуу боло алат? Сага кошуналыкка ким татыктуу боло алат дегенде, Аллах табарак ва таала: айна уммарил масажид, мечиттерди кооздогондор, мечитти кургандар кайда дейт экен. Башка бир риваятта: айна курраил Куран, Куранды кооз окугандар, Куран окуучулар кайда дейт экен. Урматтуу мусулман бир тууган, бул хадисте кыяматта Аллах табарак мечитти кургандар, ооба, Камчыбек Кыдыршаевич ушундай аалым Чубак ажынын атына жакшынакай кооз мечитти куруп койду. Мечиттин кооздугу, курулушу бул өзүнчө бир курулуш. Бирок негизги курулуш Барпы айылынын жаштары, аксакалдары бул жерге келип руку сажда кылуу менен, тасбих тахлил айтуу менен, беш убак намазды жамаат менен окуу менен, ушул жерде Куран окулуу менен, Чубак ажынын жолун жолдоп илим окуу менен мечиттин негизги курулушу ошондо болот. Мечиттин люстралары менен, башкасы менен кооздугу эмес. Негизги кооздугу Барпынын аксакалдары ушул жерде алакан жайып, элине, жерине бата кылса, келечек муундар артында отуруп аксакалдарды сыйлап, урматтап турса. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: ман лам яшкурин наса ла яшкуриллах, бендеге ыраазы болбогон Аллах Таалага ыраазы боло албайт дейт. Мен бүгүн ошондой залкар өткөн аалымыбыз, устазыбыз Чубак ажынын арбагын сыйлап, өзү пайдубалына келип катышкан эле, ошонун атыны коюп, ушул мечитти акырына чейин бүтүргөн Камчыбек мырза, Аллах табарак кылган хайыр ихсаныңызды кабыл кылсын. Иманда, исламда бекем болуң. Жараткан Аллах Таала дайым сизге ак жолду көрсөтсүн, ак жолду жүрүү насип этсин. Арам жолдон, арам багыт берүүчүлөрдөн, арам инсандардан, койнунда котур ташы бар инсандардан Аллах Таала алыс кылган болсун. Кылган ушул мечитиңиз Аллах табарак кабыл кылып, кыяматта жанагы менин кошуналарым кайда деген чакырыктагы инсандардан болуп бейишке кирүүдү Аллах табарак насип этсин. Урматтуу мусулман бир тууганым, Камчы мырза өзүнүн милдетин аткарды. Бүгүн биздин Барпы айылыбызга мечитке муфти баш болуп, казылар төш болуп, аалымдар баары келип ачып кетти, кооз ачылыш болду деп бүттү дебегиле. Негизги милдетиңер эми башталат. Негизги милдет эмне, урматтуу мусулман бир тууган? Мечит караң, кандай кооз. Жараткан Аллах Тааланын үйү. Эң кооз, таза, татынакай мечиттерден бирөөсү. Жараткан Аллах табарак, бул мен мечит куруу жөнүндө, мечиттин сообу жөнүндө иншалла башка устаздарыбыз көп айтат. Мен айтайын деген маселе, ушу мечит ушундай сактап калуу. Жараткан Аллах табарак кереметтүү Куранда: я аюхаллазина аману хузу зинатакум инда кулли масжидин. О Алланын барлыгына билген иман келтирген бенделер, хузу зинатакум инда кулли масжидин. Ар мечитке барган кезде, ар сажда кылам деген кезде зыйнаттуу кийимиңерди кийгиле дейт. Жакшынакай жасанып келгиле. Мен өткөндө бир жума баянында айттым: эгер бирөөңдү эртең журт башчы кабыл алам десе, же бир депутаттын приемуна барам десеңиз, же шаарга барып Камчыбек Кыдыршаевич приемго чакырса, таң аткыча ойлоносуз: кайсы кийимди кийип барам, кайсы галстугумду тагам, барганда эмне деп сүйлөймүн, негизги маселени эмнени айтсам деп. Бирок «Хайя аля сала, хайя алал фалах, намазга келгин, кутулууга келгин» деп Аллах Таала чакырганда, Алланын үйүнө иштеп жаткан, ылайда иштеп жаткан же талаада жүргөн кийим менен келе бересизби? Аллах: «Хузу зинатакум инда кулли масжидин», ар мечитке барганда зыйнатыңарды алгыла дейт. Могу мечиттен, урматтуу мусулман бир тууган, ушул жердеги жамаат, мечиттин айлана чөйрөсүнө тазалыгына силер көңүл бурасыңар. Эми эркектерге бир жагымдуу хадис, урматтуу мусулман бир тууган. Ихражил кимама, ушул мечиттин ичинен кээ бир таштанды бир нерселерди алып чыгуу, мечитти тазалагандык, мухуру хурул айн дейт, бейиштеги хурул айндардын калыңы, махры болот экен. Ар мечитке келгенде тазалыкка көңүл буралы. Кечиресиздер, кээ бир инсандар бар, биз менен жашаган инсандар, кээ бир аксакалдар келет да, дайым өзүгө Аллах Таалага акыретке барганда мага ушул сооп болсун деп, дайым келгенде мечиттин айланасында тикен барбы, чөп барбы, жулуп тазалап, кээде келип, мечитке келип, ошо даараткананы тазалагандар бар. Бирок кээ бирлер келип, «Ой, сууң жылуу эмес го башкага» дегендей келип, милдет кылып келгендер бар. Бул мечит кимдин үйү? Камчыбек мырзанын үйү эмес, бул Аллах Тааланын үйү. Ошондуктан андай боло турган болсо, Аллах Тааланын үйүнө, урматтуу мусулман бир тууган, тазалыгына көңүл буралы, айлана чөйрөсүнө көңүл буралы. Анан Кудайым буюрса, Чубак ажынын мечити дегенден кийин Кыргызстандын бардык булуң бурчудан, кошуна мамлекеттерден зыяратка келгендер болот. Ошолор келген кезде бүгүнкү ачылышындай кандай тазалык, кандай жып аржыты болсо, ошо бойдон калыш керек. Эми аксакалдар, кээ бирлер пенсияга чыккан, кылар иши жок. Элестетип көрүң, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында бир кара тору болгон Эфиопиядан келген аял бар экен. Күндөрдүн биринде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, ал аялдын кызматы эмне экен? Мечиттин айланасын шыпырып, мечитти жыпар жыттантып турат экен. Пайгамбар бир күн келди: «Баягы кара аял көрүнбөй калды го», — деди. Сахабалар айтты: «Я Расулалла, кечинде каза болду эле, сиздин уйкуңузду бузгубуз келген жок, жаназасын окуп көмүп койдук», — деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи: «Афала азантумуни, афала азантумуни?» Үч жолу: «Мага айтсаңар болбойбу, мага айтсаңар болбойбу?» Сахабалардын көз карашынча жөнөкөй бир шыпырган дворница дейсизби, бир тазалыкка көңүл бурган аял дешиңиз мүмкүн. Бирок пайгамбардын көз карашында бул өтө улуу. «Кайда, эмне үчүн мени айтпадыңар?» «Я Расулалла, сизди ойготкубуз келген жок», — деди. Пайгамбар: «Дуллини ала кабриха», анын кабырын мага көрсөткүлө деп, мүрзөсүнө келип, мечитти шыпырган кара аялдын мүрзөсүнө туруп, пайгамбар төрт такбир айтып, жаназасын окуду. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошо жаназасына, дубасына татыктуу болгон эмнеде болуп атат? Ошол аялдын мечиттин тазалыгына көңүл буруусу. Муну ар бирибиз кылсак болот. Андай боло турган болсо, келиңиздер, ушул курулган мечитти биз дайыма көздүн карегидей таза сактайбыз. Себеби биздин маркум устазыбыздын атына курулган мечит, бу зыяратчылар көп болот. Ошол эле кезде бул жерде устаздын жолун жолдоп, илим билим болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ман акала суман ау басалан фалиятазил жамаатина ау фалиятал масажидина». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким чеснок жеген болсо, кимде ким пияз жеген болсо, мечитке келбей эле койсун, биздин жамааттан үзүлсүн», — дейт, жамаатка келбе дейт. Билесиздер, мына азыр пандемия убагында көбүбүз айтты, чеснок өтө жакшы экен. Ооба, чеснок, пияздын канчалаган бактерияны, микробду өлтүрүүгө эң пайдалуу тамактардан бирөөсү. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошого карабастан: «Кимиң чеснок жеген болсоң, пияз жеген болсоң, жамаатка келбегин», — дейт. Хадистин уланысында: Себеп периштелер, адам баласы жийиркенген нерседен периштелер да жийиркенет дейт. Муну айтайын деген, ошол адал болгон чеснок жеген болсоң, пияз жеген болсоң, келип мечитке жыттандырба, мечитте, жамаатта жаныңда турган адамга жаман жыт менен ыза бербе деген сөз болсо, мен айтайын деген маселе: Келгиле, урматтуу мусулман бир тууган, моундай таза мечитке келгенде носкилерибизди жууп келели, жакшынакай таза кийинип келели. Сиздин баскан жерге бирөө башын коюп сажда кылат ал жерде. Ошол эле кезде, урматтуу мусулман бир тууган, баягы аятта бекерге айткан жок, бул Абдышүкүрдүн буйругу эмес. Хузу зинатакум инда кулли масжидин. Ар мечитке келгенде зыйнаттанып, кооздонуп, жасанып келгиле. Кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла, Аллах исраф кылгандарды сүйбөйт дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, бетте жаңы кийим менен келиш шарт эмес, жуулган кийим менен келели. Мечитке намазга отдельно коюп койсок болобу? Тилекке каршы, кээде жумага келесиң, жамаатка келсеңиз, кээ бирөөнүн жанында туруш өтө кыйын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң сүйгөн нерселер: хуббиба илайя мин дуньякум ас-салас. Аллах мага бул дүйнөдөн үч нерсени сүйдүрдү деп, пайгамбарга Аллах Таала тарабынан сүйдүрүлгөн бир нерсе ат-тыйб, жыпар жыттануу. Эң жыпар жытыңызды кафеге, ресторанга отурушка себеп эмес, мечитке жыттанып келиң. Эң жыпар жытыңыз мечитте болсун. Дагы пайгамбар Аллах саллаллаху алейхи вассалам эң сүйгөнү эмне? Ва куррату айни фис-сала. Менин көзүмдүн эң кубанганы еврону, доллорду көргөндө эмес, намазда, саждада турган кезде, Аллах Тааланын асты мечитке келген кезде. Мечитке келген кезде бүгүн кандай майрам, кубанып келдиңер, муфтини көрөт экенбиз, паланчы жаңы Чубак ажы мечит ачылды дегендей, ар намазга өзгөчө ошондой келиңиздер. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул мечит баардыгыбыздын мойнубуздагы аманат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: ман бана лиллахи масжидан валау камифхаси кататин баналлаху лаху байтан фил жанна. Бирөө Аллах жолунда бир мечит салса, ал мечит бир чымчыктын уясынча көлөмү болсо да, Аллах ал адамга бейиштен үй берет дейт. Өмүрүңүздө чымчыктын уясынча мечит көрдүңүзбү? Эч ким салбайт, бирок ошончо салым кошсо деген сөз. Ошончо салым кошсо деген сөз. Бул мечиттин биз, тилекке каршы, биз кыргызстандыктар, ачуу чындык, мындай сөбөккө жетсин, ачык айтайын. Биз кээде ошо жанагындай соопторубузду арабтарга, башкаларга берип коебуз дагы, кээ бир айылдар ошол мечитте жылуусу чыкпаса да, имамга: «Арабыңа айтпайсыңбы, таараткананы оңдоп койсун». Биз эмне кылабыз анда биз? Сиздин дооруңуз каякта? Мен шаардын четинде, шаардан бир 40 километр алысыракта биздин ар жактан көчүп келген кыргыз бир туугандарыбыз жашаган айылды билем. Ошол айылда бир өзбек аксакал бар. Эртең менен келет экен да, мечиттин айланасында тикенди чабат, чөптү чалат, дааратканага кирип кагаздар коюп коет, башка кылат. Бирок ошол эле кезде биздин кээ бир аксакалдар келип: «Ө, Тажыбай, эмне жылуу сууңду иштеткен жоксуң?» Эй, Тажыбай, эмне, имамдык кылганы жетишпейби сага? Тажыбай, эмне, мечитти тазалаш керекпи? Ошондой болбосун демекчимин, урматтуу мусулман бир тууганым. Ушул жерде мен ойлоп атам, азыр барпыда кээ бир аксакалдар айтып койду: «Камчы го, мечитти салып койду, Кудай кааласа, мен өткүчөм, мечиттин айланасына гүл отургузам, мен багбан болом», — деп ниет кылды бирөөсү. Аллах ниетиңизди кабыл кылсын. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул Аллах Тааланын үйү, баардыгыбыздын мойнубуздагы аманат. Ошо ар ким өзүнүн колуна жараша бирөө бир канча эме кылат. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошондой бир камиф хаси кататын, бир чымчыктын уясы, ошончо салым кошо албайбызбы? Эми бул кишинин милдети бүттү, миссиясы силерге өткөзүп берди. Айылдагылар эми 5 убак азан айтылган сайын келип, ушул мечитти кооздоп, рүкү менен, сажда менен, ибадат менен кооздойсуздар дейм. Албетте, бул жерде канча рүкү кылынат, сажда кылынат, бул жерде тасбих, тахлил айтылат. Иншалла, сизге, сизди тарбия кылып өстүргөн ата энеңизге сооптор иншалла жетип турат. Мечитиңиздер кут болсун, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Аллах Таала силерди угуучу бенделерден кылып, уккан аят, хадиске амал кылуу насип этсин. Аман болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат. Урматтуу сөзгө чыкчу аалымдар, биздин алдыбызда дагы бир нече иш чараларыбыз бар. Ошого баягы убактыбызды бир аз эме кылып берсеңиздер, Кудай кааласа. Азыркы сөздү Максатбек ажы Токтомушевке беребиз. Урматтуу жамаат, бүгүн азыр жердин үстүндө эле эмес, асманда дагы майрам болуп атат десем, адашпасам керек. Периштелер сүйүнүп атат десем, Алла ыраазы болуп атат десем, адашпасам керек. Анткени жердин үстүндө Алланын үйү курулду. Жараткан Алла ыраазы боло турган, берекесин бере турган, хидаятын бере турган, адамдарды оңдой турган, адамдарды ынтымак, башын бекем кыла турган, акыретке даярдана турган, бейишке даярдана турган бүгүн мечит салынды. Инна аввала байтин вудиа линнас лаллади би Бакката мубарака ва худан лил аламин. Туугандар, жердин үстүндө эң биринчи курулган үй адам баласынын тарыхында Мекке шаарында Алла Тааланын үйү Масжидил Харам Адам алейхиссалам курган. Эки максатта курулган экен. Алла Таала айтат Курани Кариминде: хидаят жана береке дейт. Кимде ким хидаятты кааласа, адамдай жашайын, айбан болуп кетпейин, шайтан болуп кетпейин десе, ага мечит. Кимде ким хидаятты кааласа, инсан болуп пайдалуу жашайын, бактылуу жашайын десе, ага мечит. Алланын чакырыгы: хайя алал фалах, кутулууга келгиле, дүйнөнүн бактысыздыгынан, кабырдын азабынан, караңгылыгынан, акыреттин кордугунан, дозоктун отунан кутулганды каалайсыңбы? Хайя алал фалах, кел мечитке. Ар бирибиздин Алла Тааланын алдында сурагыбыз өзүнчө, ар бирибиздин кабырыбыз өзүнчө, ар бирибиздин таразабыз өзүнчө. Атасы келип баласы келбесе, баласы келип атасы келбесе, аларга жооп бербейт, тууган. Береке, өмүрүңүзгө береке каалайсызбы? Ден соолугуңузга береке каалайсызбы? Ырыскыңызга береке каалайсызбы? Балдарыңызга береке каалайсызбы? Кимге береке каалайсыз? Кандай береке каалайсыз? Канчасын каалайсыз? Мечитке келиңиз. Ал масжиду байту кулли тақи. Пайгамбарыбыз бир сөз менен айтып койду: оңоло турган жай ушул деди. Баарыбызда кемчилдик бар, баарыбызда ката бар, баарыбызда жаңылыш бар, баарыбыздын жүрөгүбүздө кирдик бар. Ошону тазалай турган жер, күнөөлөрдөн сактана турган жер мечит деди. Ар бир такванын үйү мына ушул үй экен, тууган. Текеберликтен тазалана турган үй ушул экен. Көрө албастыктан тазалана турган үй ушул экен. Бөлүнүп жарылгандан, бири бирибизди зордук зомбулук кылып кордогондон тазалана турган үй ушул экен. Бейиш каалайсызбы? Акыретке даярдан каалайсызбы? Масжид деген сөз сажда кыла турган, Аллага эң жакын болгон абал. Инсан Алла Таалага ушу саждада экен. Бул Алла менен байланыш түзө турган жер. Бул Алла Таала менен байланышы урушкандар элдеши турган жер. Ошондуктан, субханалла, убагында мусулмандар эмес, кафырлар мечиттин жанынан өткөндө акырын өтүшкөн, сыйлап. Улакчылар, эми атыңызды бияктан чаап өтпөңүз жанында. Машина айдагандар, акырыныраак айдаңыз. Музыка койгондо кичине пасайтыңыз. Алланын үйүнүн жанынан өтүп баратасыз. Алланын үйүнүн сыйы, Алланын үйүнүн тазалыгы биздин ар бирибиздин үйүбүздүн сыйынан дагы, тазалыгынан дагы жогору болуш керек. Урматтуу агай мусулман бир тууган, бул периштелердин чөйрөсү, базар шайтандын чөйрөсү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бекер айткан жок: ким үйүнөн даарат алып, мечитке жөнөй турган болсо, ихрам байлап алып, ажыга жөнөгөндөй. Ким эртең менен мечитке жөнөй турган болсо, колунда ыймандын байрагы, эртең менен түздөн түз эле базарга барса, колунда шайтандын байрагы. Агайын мусулман бир туугандар, айта турган маселе өтө көп. Убакыттын таңкыстыгынан айтайын. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз мечит Мединага келип, эң биринчи мечит Масжиди Набави салган. Ошол мечиттен тазалануу, адилеттүүлүк, достук, адамгерчилик бүткүл ааламга таркаган. Кудай кааласа, бул мечиттен дагы ушундай чоң үмүтүбүз бар. Бүткүл ааламга ислам таркай турган, адилеттүүлүк таркай турган, адамгерчилик, берешен, боорукерлик таркай турган мечит болсун. Алла Таала мечитиңиздерди куттуу кылсын. Алла Таала мечитиңиздерди берекелүү кылсын. Ушул жерден, альхамдулилля, азаматтар чыксын. Ушул жерде ыймандуу геройлор, ушул жерден ыймандуу жетекчилер, ушул жерде ыймандуу, берешен, жоомарт кыргыздын жигиттери чыксын. Качан биз мечиттин акысын берсек, качан ушул жерге келип оңолсок, азыр айтып кеттим ага чейин канча деген, альхамдулилля, мечиттин ушу абат кылып, туугандар, эми Алланын чакырыгында, Алла Таала, бул азан бар го, Алланын чакырыгы да. Бул президенттин чакырыгы эмес. Бул атанын чакырыгы эмес, бул достун чакырыгы эмес. Тууган, бул Аллах ааламдын бадышасы, Алла Тааланын чакырыгы. Ушуга лаббайк деп сөз менен, тил менен жооп берип коюу мустахаб сүннөт болсо, путубуз менен жооп берүү бул важип болуп эсептелинет, туугандар. Алла Субханала Таала куттуу кылсын. Албетте, эми жараткан Алла Таалага шүгүр, мечитти салган Алла Таала кадырдан. Камчеки, Алла Таалам ыраазы болсун. Инсанга рахмат айта албаган Аллага рахмат айта албайт дейт. Ошондуктан, иншалла, ушу кайрат кылып, бир кыш салса дагы, иншалла, Алла кадырдан дейт. Ушул жерде усталарга рахмат. Ушундай чырайлуу кылып, таза кылып, аябай кооз кылып салганына. Мынакей кана арман өтө көп. Чубак Дамулла устазыбыз чогуу биз менен ушул ачылышта болсо, кандай бакыт эле. Ошондуктан ким күн сайын өзүбүз дагы, ошол күн узак эмес, ар бирибиз ошол күндү унутпай жашайлы. Күн сайын шүгүр кылып жашайлы. Алла Таалам, иншалла, кабыл кылсын. Ушу усталарга дагы чоң рахмат, аксакалдарга чоң рахмат. Ким патасы менен, жакшы ою менен колдоп берип атты. Баарыңыздарга Алла Субханала Таала эки дүйнөдө жакшылыктарды берсин. Дайыма ушул жерде азыр айтып кеткендей, пайгамбарыбыздын мечитичи беш убакыт намаз менен чектелген эмес. Беш убакыт намаз менен чектелген эмес. Пайгамбарыбыздын мечити 24 саат абат эле. Түндөсү сахабалар кезек менен келип тахажжуд окуйт эле. Мечит бош калган эмес эле. Балалуу болсоңуз, перзенттүү болсоңуз, ат койгон мечитте болот эле. Мусапырлар келсе, коноктор келсе, биринчи мечиттен күтүп алат эле. Талашып кеткен маселе чечилбегендерди мечитке келип чечишет эле. Мечит беш убакыт намаз менен эле чектелбейт эле. Ошондуктан, иншалла, келиңиздер, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын шаарынын маданиятын, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын пикирин, гамын ошол мечитте, Масжиди Набавийде бүткүл ааламга ошондой таркагандай, ааламдан караңгылыкты жойгондой, мына ушул мечит дагы нурланып, караңгылыкты жойсун. Ал үчүн Куран, хадис, зикр, таалим, тарбия, ушунун баардыгы ушул мечитте абат болуш керек. Жараткан Алла Субханаху ва Таала баарыбызды мечит менен байласын. Эртеге арыштын көлөкөсүнөн Алла Тааланын алдында кыямат күнү, билесиз да, күн канча километр узак. Алладан башка эч ким билбейт акыйкатын. Бирок аалымдар айтат, мына биздин жер 1 300 000 ошол күндүн ичинде батат экен да. Ошончолук узактагы күн пешенебизге келгенде эч кимге көлөкө болбойт. Эч кимдин тууган пуганын, эч ким ага инисин карабайт. Жети түрлүү адамга көлөкө болот. Жети түрлүү адам ошол жерге көлөкө. Ошо жетөөнүн арасында мен бармынбы? Мен сөзүмдү кыскартайын. Жетөөнүн бирөөсү калбуху муаллакун бил масажид. Жүрөгү мечит менен байланган. Кимдин жүрөгү мечит менен байланган болсо, арыштын Алла Тааланын эртеге кыямат күнү көлөкөдөн орун алып койдуңуз да, бронь кылып койдуңуз, сиздики бар. Кыжалат болбоңуз. Ал үчүн бир эле шарт. Базарда жүрсөңүз да, жүрөгүңүз мечит деп соксун. Жумушта болсоңуз да, жүрөгүңүз мечит деп соксун. Үйдө отурсаңыз да, жүрөгүңүз мечит деп соксун. Я ишим бүтсө эле мечитке барам. Бош убакытты каяка өткөрөм? Мечитке барам. Бош убакыттарды митинг ситингке эмес, арам жерлерде эмес, казино мазинолордо эмес. Бош убакытпы? Биз дүйнөгө кайра келбейбиз. Бүгүн кетти, болду. Ана мечит Алла Тааланын. Акыретте курулат, дүйнөдө курулат, кабырда курулат. Эки дүйнөбүз абат болот. Алла Субханала ва Таала баарыбызды угуучулардан, амал кылуучулардан, башкаларга жеткирүүчүлөрдөн кылган болсун. Рахмат, саламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Рахмат, Максат Дамулла. Эмесе азыркы сөздү аалым Садвакас ажы Доловго беребиз. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштайм. Баардык мактоо, атак, даңк, даңаза Аллахтын өзүнө гана болсун. Анын мээрими, тынчтыгы, берекеси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга, үй бүлөсүнө, сахабаларына, исламды дин деп тутунуп, ыйман менен азыктанып, өздөрү жашаган ошол ислам динди бизге аманат кылып табыштап, мурас жана эстафета катары таштап өтүп кеткен улуу алтын муунга, момундай көз жоосун алган, кооз мечит салган ушул Камчыбек Кыдыршаевич, сизге, ата энеңизге, үй бүлөңүзгө, бир тууганыңызга, жык жыйман мелт калп болуп маңдай тескеп отурган жамаатка жана ушул жалпы мусулман коомчулугуна Алланын мээрими жана берекеси түшсүн. Бишрул Хафи деген инсан өткөн аалым, олуя, кыргызчасы жылаң аяк Бишир, жылаң аяк Бишир. Эмнеге ушундай? Бир күнү ал кийген чокоюн өтүкчүгө көтөрүп келип, ушунун таманын көктөп бериңчи деди. Азыркы жаштар көктөп берүү деген сөздү түшүнбөйт болуш керек. Менин курагым жана менден жогорукулардын бүт баардыгы эң мыкты түшүнөт, анткени тигип берүү, таман көктөө, таман тигип берүү, кошуу деген. Өтүкчү жылмайып туруп: «Бишир, муну чакайга, мына чокойго таман көктөө эмес, чокоюң өзү түгөнүп калыптыр» деген да. Чокой түгөнүп калыптыр деген. Буга таман көктөп болбойт десе, эмне кылышым керек десе, же ушундай таман улаганга ылайыктуураак бир чокой алышың керек, мейли, көктөп берейин, болбосо жаңысын алып кийишиң керек десе, өзү алганга чамасы жетпей, анан ошол жерден чыгып, чокоюн таштап, мындайын жылаң аяк эле басайынчы деген. Ошентип анан жылаң аяк Бишир деп аталды. Ошол Бишрул Хафинин таква бир эжеси имам Ахмад ибн Ханбалга келип: «Биздин үйдүн жанынан падыша жан жөкөрлөрү менен өткөндө, момундай болгон факел, баягы жарыктарды жарытып өтөт. Ал өткөндө ушундай көчөбүз жарып кетет. Ошондо пайдаланып, мен күндүзгү токуп аткан джемперди дагы токуп үлгүрүп калсам болобу ошол жарыкта?» — деди эле. Ахмад ибн Ханбал айтты: «Сен атың ким, баланчы, кимдин кызысың?» «Мен Бешрул Хафинин карындашымын, эжесимин», — деди. Имам Ахмад ибн Ханбал эки алакан менен бетин жаап туруп ыйлады. «Силердин үйүңөрдөн нур чыгып турат, такыбалыктын нуру чыгып турат. Кагылайын, ушул ишке барбагын, ушинтишиң менен нур чыкпай калат», — деген. Такыбалыкты караң. Ушул Бишрул Хафинин ушул эжеси өткөндө мынтип ыйлаган: Аллах Таала такыбаларды, илимпоздорду, аалымдарды, олиялардын жанын алуу менен чала сабаттарды камчылап адеп берет деген тартип. Эмнени айтайын деп атам? Мыкты инсан, көрөгөч, улуу аалым биздин арабыздан Аллахтын алдына сапар тартып кетиши менен, анын өлүмү менен Аллах Таала артында калган баарыбызды камчылап, адепке чакырып атат да. Ошондой улуу аалымдын ысымына коюлган мечитиңиздер куттуу жана берекелүү болсун. Аллахым ушул мечиттин түптөлүшү менен, бүтүп ачылышы менен ушул барпы айылына адеп ахлак, илим билим, таалим тарбия, ыйман, ырашкердик, ыйбаалуулуктун фундаментин бекемдесин. Аллах өз аятында: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. Кенендиги асман менен жердей болгон бейишке, анан Аллахтын кечиримине кадыр эсе шымаланып, түрүнүп алып, жарышып, атаандашып шашылгыла. Керек болсо, ал бейиш такыбалар үчүн даярдалган. Кечээ өзүбүзчө чогулуп отурганда, азыркы госкомиссиянын директору, мен чынын айтканда Тойгон Сопу деп жазып койгом, ушу дагы деле Тойгон Сопу дейм, анткени сопулугу бар. Ушул киши Камчыбек Кыдыршаевич жөнүндө, мечит кантип салынып калгандыгы жөнүндө айтты эле, ушунчалык жүрөк жибийт, ушунчалык ынанасың, ушунчалык жылыйт. Эмне үчүн сооп башка кетип калыш керек? Биз салабыз деп, ошол Аллахтын алдындагы бейишке, Аллахтын кечиримине шашылып чуркагандыгыңыз үчүн сизден Аллах ыраазы болсун. إذا أردت أن تعرف عند الله مقامك فانظر إلى ما أقامك. Эгерде Аллахтын алдындагы өзүңүздүн ордуңузду, кадырыңызды, салмагыңыз, баркыңызды билгиңиз келсе, анда өзүңүздүн жасап жаткан ишиңизге бир сар эсеп салып көрүң. Сиз кандай иш жасап атасыз? Жасаган ишиңизден өзүңүздүн Аллахтын алдындагы баркыңыз бааланып турат. Ошондуктан Аллах Таала өз сөзүндө: «Кул куллун я'мал ала шакилати фараббукум а'лам бимен хуа ахда сабила». Садакаллахул азим. Эй, Мухаммад, айт: Ар бир адам өзүнүн жөндөмүнө, дээрине жараша иш тутат. Бир учурда атасы менен апасы баласына угузбай, биздин балабыз дагы элдин кызматкери болсун, анын кылган кызматынан көпчүлүгү баар тапсын деп дуба кылган экен. Мына баласы бүгүн мечит салып атат. Карабайсызбы? Дээрине жараша, дээри деген ал ата энеси, чоң ата, чоң энелери, бабалары дуба кылган экен. Бүгүн мынтип бир тукуму ушинтип мечит салып атат. Аллах таалам ушул мечитти куттуу жана берекелүү кылсын. Пайгамбарыбыз: Ал масжид бейту кулли тақийин. Мечит ар бир таква инсандын үйү сыяктуу боло турган болсо, демек, аны биз тазалап ала алабыз, иншалла, иншалла. Сөзүмдүн аягында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Ким Аллах таалага арнап, элдин добушун алайын, жакында шайлоо болуп атат, тигинден мындай дегендер да көп да. Мисалы, ушуга чейин салынып келбедиби анча мынча нерселер, объекттер? Ким Аллах үчүн арнап, Аллахтын ыраазычылыгын табуу максатта бир мечит сала турган болсо, Аллах ал мечит куруучуга бейиштен көз жоосун алган ырааттуу хан сарай тартуу кылат деген. Бүгүн мына госкомиссиянын директору жакшы бир сөз айтты: мечит салынып ачылып жатканда, мындан кийин күбөлүгү кошо тапшырылсын, эң чоң белек ушул деп. Үйүбүздө, мисалы, сөзсүз түрдө техникалык кызыл китеби бар, анткени ал мен ошол үйгө ээ чыккандыгым жөнүндө тастыктама, документ, кагаз. Бүгүн ошол Камчыбек Кыдыршаевич ата энеси, бир тууганы, үй бүлөсү, жамааты менен, Аллах таалам ыраазы болсун. Мына ушул мечитиңер акыреттеги бейиштеги үйүңөрдүн кызыл китеби боюнча сакталып калсын. Ушул мечитке азан айткан муаззиндин кирип намаз тургузгандагы кыям, руку, сажда, тилават, таалим жана башка нерселер жасалган баардык ибадат, жакшы жөрөлгөлөрдүн сообунан Аллах таалам сизди эч качан курук калтырбайт, ортоктош кылат, иншалла. Аллах таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Мечит куттуу жана берекелүү болсун. Аллах таалам этектүү, ийгиликтүү кылсын. Ар дайым ушул жерден эң мыкты илимпоздор, анан такыба инсандар, чубакта мынадай мыкты көрөгөчтөр, анан олиялар чыксын. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Мечит куттуу болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Эмесе кезектеги сөздү Ош шаарынын казысы Убайдулла ажы Сарыбаевге беребиз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله على حبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Урматтуу президент, урматтуу Барп айылынын жалпы жамааты, урматтуу кадырлуу коноктор, бүгүн жалпыбызга белгилүү дин аалымы, кыргыз элинин залкар инсаны шейх Чубак ажынын атына ачылган мечит жалпыбызга жана кыргыз элине, сиз менен бизге куттуу болсун, мубарак болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү күнү ушул мечитти ким салып, салган адамдан өтүп кеткен ким мүрзөдө жатып дуа кылып жаткан болсо, салган адамга ким ушул жерде белек берип жаткан болсо, Кудай таалам ушул салган адамдан өтүп кетип мүрзөдө жаткандарга дагы Алланын рахматы менен белеги тапшырылып атат. Бир күн келет, ушул жердеги турган жамаат дагы мүрзөгө түшөбүз. Биз мүрзөгө түшкөндө атаңа рахмат, бәли дей турган балдарды, коомду тарбиялап таштап кетиш ар бирибизге насип кылсын. Урматтуу эли журт, эгемендүү болгонубузга 31 жыл болду. 1990 жылы Кыргызстан мамлекети боюнча болгону 36 эле мечит бар эле. Эгемендүү болгонубузга 31 жыл, 31 жыл болгон болсо, 31 жылдын ичинде жалпы мечиттин саны 3000ден ашуу мечит курулду. СССР, Советтер Союзу боюнча болгону эки эле мамлекетте медресе болгон: Өзбекстанда Бухарада, Татарстанда Казанда, Уфада. Ал эми бүгүнкү күндө Кыргызстан мамлекетинде 1990 жылга дейин. Бир даана медресе болгон эмес. Бүгүнкү күндө 70тен ашуун медресе, 10го жакын ислам институт, бир ислам университети, 80ге жакын окуу борбор, 3000ден ашуун мечит жалпы журтка кызмат кылып атат. Бүгүн, урматтуу жамаат, Кыргызстан калкы шүгүрдөн башка эч нерсенин кереги жок. Бир гана мамлекеттин түптүүлүгүнө, туруктуулугуна, тынчтыгына салым кошо турган мезгил. 2010-жылы Ордолу Ош шаарында өтө чоң каргашалуу окуя болду. Ошол мезгилде бир кичинекей мечиттин имамы элем, 36 өлүктү катар тизип, 37-си баш, бул жагы жок, катар тизип жаназа окудум. Ошол жаназаны окуп, ошол мезгилде ошол күндөрдү көрдүк. Ошондо Ошто өтө абал оор болуп турганда Россиядан аалымдар келди. Аалымдар кантип келип калды десе, Камчыке, сизге Алла ыраазы болсун, ошол аалымдарды алып келип, «Убайдулла ажы, – деди, – сен атың ким?» – деди. «Убайдулла», – десем, «Убайдулла ажы, – деди, – бүгүн бизге тынчтык керек, иним, – деди. – Биз бүгүн мамлекетти тынчтандырыш керек», – деп туруп, ошол Ордолу Ош шаарында каргашалуу окуяда, ушундай оор абалда Камчыбек агабыз ошол жерде ошол оттун өчүшүнө дагы чоң салым кошкон инсан. Акыркы айта турган сөзүм, урматтуу мусулман бир туугандар, Тойгонбай Жоробаев, сизге Алла ыраазы болсун. Жалпы аалымдардын башын бириктирип, бүгүнкү күндөгү ушул аалымдарга болгон иман кербениңиз, аалымдын атына болгон кечеги «Өчпөс өмүр» аттуу конференция, кала берсе, урматтуу мусулман бир туугандар, жалпы элди бир жакшылыкка чакыра турган иш чараларды кылып баштадыңыз. Аллахым сиздин дагы ишиңизге ийгилик берсин. Эми мечиттин стройкасы бүттү, мечиттин жумушу эми башталат. Сиздерден суранабыз, ушул мечитти ибадат менен абат кылуу, мамлекеттин тынчтыгына салым кошо турган мечиттерден болсун. Жалпы казылардын атынан, Камчыбек Кыдыршаевич, сиздин кылган ишиңизди Аллах кабыл кылсын, жараткан жүзүңүздү жарык кылсын, мамлекетибиз тынч болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рахмат, казакелер, Алла таала ыраазы болсун. Азыр биз аксакалдарыбызга сөз беребиз. Эмесе ушул мечит атын алган аалым Чубак ажыны тарбиялап, өстүрүп, чоңойткон атасы Тажыбай ажы аксакалга сөз беребиз. Уулумун атына коюлган ушул мечитке келип, ушунча киши куран окуп, Камчыбек инибизге рахмат айтып турган жериңерде мен да сүйүнүп атам. Камчыбектей иним, анан ушул Чубактын бир канча достору бар экен, менин уулум өлбөптүр деп айтсам жарашат. Сиздерге миң мәртем рахмат. Мына Барпыда да бир Чубак жашап жатат. Мен Камчы иниме миллион миллион марта ыраазымын. Буга чейин канча жолу Чубак менен чогуу ака ука болушуп, мени аяшата деп көңүлүмү көтөрүп жүрүштү. Ушуларга чоң чоң ыраазычылык билдиремин. Мен айтар сөзүм ушул: аман болгула, урматтуу барпылыктар, тынч аман болгула. Таксырлар айткандай, ушул Кудайга жакыныраак бололу, алыбыз жеткенче намаз окуп, ушул мечиттен каттап туралы деп айткым келет. Жана менин неберелерим, Чубактын балдары, алып кел. Жок, эми эми жок. Рахмат. Адия узатып аткан Чубак ажынын чоң уулу Абдулла, жанында турган Египет шаарында окуп жаткан, карылык илимге окутуп жаткан Тарик. Ушул экөө Чубактын чоң уулу, ортончу уулу. Мындан кийин дагы бир уулу бар, Муаз деген. Рахмат, туугандарым. Аман бололу, дайыма тынч бололу, ушинтип бир тууган болуп жашай берели. Рахмат. Рахмат. Чубак ажы чындыгында сиз айткандай өткөн жок. Чубак ажынын жолун улай турган балдары бар. Сизге чоң рахмат. Азирети муфтийибиз жана аалымдарыбыз, Чубак ажы аке аалымыбыздын атасы Тажыбай атабыз жана башка биздин урматтуу молдокелерибиз, жаштарыбыз, балдарыбыз, мына кары балдарыбыз, баарыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. Келген эл журтка ыраазычылык билдирип, рахматыбызды айтабыз. Алла Тааланын буйруп, насип эткен экен, мына бүгүн ушул жерде, жаркыраган жерде, Алла Тааланын үйүндө баарыбыз чогулуп, жолугушуп, сыр бөлүшүп, мынтип жүз көрүшүп отурабыз. Урматтуу эл журт, мен кыскараак айтайын. Негизинен ушул Чубак ажы, аалымыбыз Чубак ажы жөнүндө айтканда, мен ар дайым ушул жашый берем да. Каерде сүйлөшпөйлү Чубак ажы боюнча, үйдө болобу, көчөдө болобу, башка жерде болобу, мечитте болобу, ушу Чубак ажы жөнүндө биз жашый беребиз. Себеби дегенде, Чубак ажы биздин жүрөгүбүзгө ушунчалык отуруп калган экен, биздин жүрөгүбүзгө, элибиздин, журтубуздун жүрөгүнө ушунчалык отуруп калган экен. Аалым Чубак ажы бул жөн эле диний ишмер эмес, жөн эле диний жактан илимпоз, илимий аалым эмес, бул коомубуздагы баардык оң жана терс көрүнүштөргө акыйкат сөзүн айтып турган, ошол сөздөн кайтпаган, эч качан акыйкаттуулуктан кайтпаган, ар дайым кандай адам болсо дагы бетине сүйлөп, ачык айтып, ак сүйлөгөн ушундай инсаныбыз болгон. Ошону менен бирге ал коомубузда элибизди илим жагынан, билим жагынан, тарбия жагынан, баардык жагынан ушундай агартып, окутуп турган аалым болгон. Мен ойлоймун, бул адам биздин мамлекетибиздин, биздин коомубуздун тарыхына жазылып калды. Мындан ары ошо былтыры Чубак ажы аалымыбыз өткөндө баарыбыз айттык эле, ошондо мен да айттым эле. Мындан ары Чубак ажынын өмүрү, Чубак ажынын өмүрү экинчи өмүрү уланат деп. Мына экинчи өмүрү уланып баратат. Экинчи өмүрү уланып баратат. 2 күндөн бери Чубак ажы жөнүндө көптөгөн сөздөр, көптөгөн дубалар, илимий конференциялар, жыйындар, курандар окулуп атат. Бирок бул бүгүн, кечээ эле эмес, Чубак ажы өткөн күндөн баштап мен көптөгөн мусулмандарды көрдүм, миңдеген мусулмандарды көрдүм, ошол Чубак ажыга дуба кылып отурушат. Себеби, чын айтыш керек, Чубак ажынын илимине элибиз тойбой калды. Тойбой калды. Бир аз тойбой калды да. Мындай илимди элге таркаткан аалым болгон эмес. Ошондо дагы элибиз бир аз канбай калды ошол илимге. Эми мындан ары Чубак ажынын жолун жолдоп, ошол илимине кандырып, суара турган, Кудайга шүгүр, биздин аалымдарыбыз бар. Мына бул жерде тизилип отурушат. Алла Таалам уучубузду кур кылган эмес экен. Булардан алдында, булар айткан сөздөн кийин мен бир көп нерсени айта албаймын. Бирок ошол эле мезгилде мына биздин тизилип, кас катардай болуп тизилген жаш балдарыбыз турат. Ушул балдарыбыздын арасынан чыксын чубактай жигиттер. Ушул балдарыбыздын арасынан чыксын элибизди таалим тарбияга үндөгөн адамдарыбыз. Себеби коомубуз жыл өткөн сайын заман өзгөрүп атат. Жыл өткөн сайын технология өзгөрүп атат. Коомдо ар түрдүү көрүнүштөр чыгып атат. Мына азыр бири бирине жала жаап, жакшы жаман сөздөрдү айтып, жөн эле бирөөнү күнөөлөп коюш өтө оңой болуп калды. Телефонду бетине кармайт, паланча түкүнчө жаман деп туруп эле бир нерсени айтып коет, бүт ааламга таратып бергенге мүмкүнчүлүк түзүлүп калды. Мына ушундан эмне сактап калат? Мындан биздин ыйманыбыз сактап калат, туугандар. Ички дүйнөбүз сактап калат. Ичибизден биз ыймандуу болсок, ичибизден биз чындыкка, акыйкаттыкка ишенсек, ошондо жалаадан бизди, коомубузду, мамлекетибизди жана ушул жерде отурган, отурбаган ар бирибизди сактап калат. Ушул гана сактайт, башка нерсе сактай албайт. Акчаң дагы, байлыгың дагы, дүйнөң дагы, бийлигиң дагы сактай албайт. Ыйманыбыз гана сактап калат. Ошондуктан бири бирибизди ыймандуу болууга чакырып, бири бирибиздин ак экенибизге, так экенибизге ар бирибиз ишенишибиз керек. Мен муну айтканым себеби, мына бүгүн мына биздин журналисттер тартып атат. Азыр чыгарса, эртеңден баштап дагы айта баштайт. Вот Ташиев дагы каяктан акчаны алып, муну каяктан куруп койду деп. Урматтуу туугандар, Алла Тааланын астында күбөлүк берип айтып кетемин. Ушул мечитти жана баардык жашоомду мен ак пешене терим менен жашап келе жатам. Мындан ары да ушундай болот. Мындан ары да мен көзүмдүн өткүчү ушундай болот. Тапкан ташыганымды, Алла Таала буйруган, насип эткен ырыскынын баардыгын элим менен, журту менен бөлүшүп жегенге милдеттүү болом жана ошону жасап келатамын. Ошо кылган ишибиздин бири ушул. Себеби бул ишти биз жасаганыбыздын себеби 2019-жылы сентябрь айында ушул мечитти биринчи фундаменттин лопаткасын Чубак ажы таштап берсин деп биз кыйда күттүк. Себеби Чубак ажынын өзүнүн баягы программалары болуп, бирде келе албай калып атты, бирде башка болуп калып атты. Күтүп окуруп, акыры чыдадык дагы, Алла ошого бизге насип эткен экен. Бир күн Чубак ажы келди. Тойгонбай ажы болуп, мына Чубак ажы негедир ошол күнү атасы Тажикул абаны дагы ээрчитип алган экен. Негедир ушул мечитке ушул эме салабыз, жанагы биринчи бетонду куябыз деген ээрчитип келген экен. Ошондо ошо келип ушул жерге, мына бул балдар турган бурчка, биринчи ошол бурчка Чубак ажы биринчи лопаткадагы бетонду таштаган эле. Анан ошондо эле биз тамашалашып айттык эле, азыркы мына ачылыш мен бир жагынан бизге, мен үчүн кубанычтуу болуп турат, бир жагынан кайгылуу болуп турат. Кайгылуу болгон себеби Чубак ажыбыз арабызда жок болуп турат. Ошол ажыкебиз арабызда болсо, жаркылдап, жайнап, бул жерде күлүп, тамашалап, өзүнүн таалим тарбиясы менен баарыбызды ушундай көңүлүбүз көтөрүп турат эле. Бирок ага биз жете албадык, Алла буйруган эмес экен. Ошол эле мезгилде Чубак ажы атындагы өзү түптөп кеткен официалдуу түрдөгү биринчи мечитти ачып атканыма мен бактылуумун, чексиз ыраазымын Алла Таалага. Ушундай аалымдын атын ушул жерге, мечитке бергенибизге, ушундай аалымдын атын өчүрбөй кармап калганыбызга мен бактылуумун деп эсептеймин. Кайсыл гана кызматта отурбайын, кандай гана жерде болбоюн, бирок аалымдарыбыздын алдында баш ийгенге, аалымдарыбыздын алдында урматтап сыйлаганга биз милдеттүүбүз туугандар. Жана мындан кийин дагы ушундай болот. Биздин мусулман аалымдарыбыз, мына бул жерде отурган баардык аалымдарыбызды айтып өтөйүн, ушул мусулман аалымдарынын алдында баш ийебиз. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу эл журтум, Чубак ажы аалымыбызды мечитин курганда менин бала чакаларым, бир туугандарым, менин 11 бир тууганым бар, Кудайга шүгүр. Карындаштарым, эжелерим, агаларым, алардын балдары баарыбыз кол кабыш кылдык. Баарыбыз чуркап жүрүп кылдык. 2 жыл ушуну курдук, ушу мечитти. Кудай кааласа, ушундан таалим тарбия алып, кийин дагы Чубак ажы атындагы көптөгөн көчөлөр ачылсын, мечиттер салынсын, мектептер салынсын, көптөгөн айылдар курулсун. Мына ошондо гана мамлекетибизде ыймандуулук орнойт. Мен ойлоймун, урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, сиздердин ушул жерде отурган ар бириңиздер, ар бир биздин кыргызстандыктарыбыздар бүгүнкү күндө ажынын, ошо ажы көзү тирүүсүндө Чубак ажыны дагы ар түрдүү сөздөр менен жамандашкандар болгон, жала жапкандар болгон. Ошондо дагы Чубак ажыга ушундай бир жаман сөздөр айткандар болгон, туугандар. Бирок ага карабастан элибиздин жүрөгүндө бар экен, ал адамды биз бүгүнкү күндө эң биздин мындай ыймандуу, тартиптүү жана аалымыбыз деп баш ийип эсептеп отурабыз. Мындан ары ушундай болсун, элибизде, журтубузда тынччылык болсун, мамлекетибизде биримдүүлүк болсун, баардыгыбыз чогуу бирге элибиз, журтубузду өнүктүрүп өстүрөйлү. Душмандарыбыз көп, ички жана тышкы душмандарыбыз бар. Элибиз биримдүү болсун. Мусулманчылыктын негизинде, Алла Тааланын бизге берген ыймандуулуктун негизинде биригишибиз керек. Баарыбыз чогуу болушубуз керек. Чогуу бирге алдыга сүрүшүбүз керек. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров дагы ар бириңиздерди бүгүнкү аалым Чубак ажы атындагы мечиттин ачылышы менен ар бир мусулман жанды куттуктап келет, туугандарыбыз. Рахмат баарыңыздарга, ыраазычылык баарыңыздарга. Рахмат. Урматтуу жамаат, ушуну менен мына аягына чыгып калды. Куран конкурста биринчи, экинчи, үчүнчү место алгандар гана сыйланчу. Бүгүн Куран жаттап алгандан башка балдар катар тизилип тез келиңиздер дагы сыйлыгыңыздарды алыңыздар. Бисмилла. Ушуларга спонсорлук кылып берген инсандардын Алла Таала бул дүйнө акырет набат кылсын. Аалымдар кеңешинин төрагасы сыйлык тапшырууда. Абдулла Кары Куран окуганга келип бериңиз. 30 парадан экинчи орунду алган Абдулла Кары, Куран окууга келип бериңиз. Рахмат, жигиттер, ден соолук. Урматтуу туугандар, бир кезекте Кураны Каримди дүрөгө ороп алып, жипке байлап, ошонун алдынан өтүп, ошонун ичинде эмне жазылганын, Куран кандай экендигин көрө албай жүргөнбүз. Кадыр болгон эмеспиз. Аллага миң мертебе шүкүр, бүгүн мынтип алдыбызда тирүү Курандар турат. Алла Таала эли журтубуздан ушундай карыларды чыгара берсин, рахмат нурларын түшүрө берсин, мамлекетибиз жылдан жылга өсө берсин. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين, Куран аяттарынын сабабын ушул жерде отурган ар бирибизден Куран үмүт, дуа үмүттө жаткан арбактарга, ошонун ичинде Чубак ажекебиздин арбагына, Кудай Таала ушу Камчыбек акебиздин акесинин аршыда болуп атат, ал кишинин арбагына Кудай Таала өзүң кабыл кылгын. Алла Таалам жаткан жерлерин жайлуу, ыймандарын саламатта кылгын. Аллахум я Раббал Аламин, Курандын урматы менен ар бирибизди урматтуу кылгын. Курандын шарапаты менен шарапаттуу кылгын. Курандын улуулугу менен улуу кылгын. Курандын бийиктиги менен бийик кылгын. Куранды эки дүйнөдө жаныбызга жолдош кылгын. Эки дүйнөдө Кудай Таала Куранды шафаатчы кылгын. Куран жолунан эч убакытта адаштырбагын. Алла Таалам баардык ниетибизди кабыл кылгын. Аллахум я Раббал Аламин, ушу катарыбызда тизилип отурган аалымдарыбызды башыбызда аман кылгын. Үй бүлөлөрүнө тынччылык, аманчылык бергин, иштерине ийгилик бергин. Кудай Таала көтөрө албаган сыноолор менен сынабагын. Аллахым, өмүрлөрүнүн аягына чейин Кудай Таала дайыма акыйкатты ушинтип элге жеткирип жүрө бериштерине Кудай Таала өзүң жардам бергин. Аллахым, ушу мечитти курган ушул жердеги инсандарга Кудай Таала жакшылыктарды жаадыргын. Үй бүлөлөрүнө тынччылык, аманчылык бергин, бактылуулук бергин, эч кандай кор зар кылбагын, я Раббал Аламин. Жалынып жалбарган дубаларыбызды кабыл кылгын. Ушул мечиттин документтерин бүтүргөн усталар, ким кызмат кылган болсо, баардыгына жакшылыкты жаадыргын. Аллахым, 2 күндөн бери ушул жерде кызмат кылып, мына Нимат эжекебиз, ушул казаке ушул жерде кызмат кылып атат. Кудай Таала ал кишилердин дагы ниеттерин кабыл кылып, үй бүлөлөрүнө аманчылык берген. Ушу эл журт деп ким чуркаган болсо, Алла Тааланын жардамы болот. Кудай Таала Алла Тааланын жардамын башынан үзгүлт кылбагын, я Раббал Аламин. Баарыбызга бекем ыйман бергин, өзүң колдогон, я Раббал Аламин. Өзүң колдогонду эч ким кордой албайт. Аллахым, өзүң кордоп койбогун, өзүң кордогонду эч ким колдой албайт. Ушул акыйкатты жүрөгүбүздөн чыгарбагын. Эки дүйнөдө Кудай Таала баарыбызды бактылуу кылгын, элибизди аман кылгын. Аллахым, шерменде кылбагын. Чубак эжекебиз дайыма оозунан түшүрбөй «Шерменде кылба» деген дубасы бар эле. Кудай Таала ошол кишинин дубасын кайталап дуба кылалы, эч кимибизди шерменде кылбагын. Эки дүйнөдө жүзүбүздү жарык кылгын. Алла Таалам дубаларыбызды кабыл кылгын. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Сүрөткө түшүп калып коесуңар. Аз тартып коесуңар. Инсан менен чыгыш керек. Күлүп коюңузчу. Салам алейкум. Тарткылайм. Саламат. Жакшы. Рахмат. Рахмат. Мынакей биздин Ташиев Камчы Кыдыршаевич жөнөкөй жашоосунда ушундай абдан жөнөкөй адам, имандуу адам, мынакей бар жок эл менен баарлашып сүйлөшүп турат. Алла ыраазы болсун биздин Ташиев Камчы Кыдыршаевичтен. Жакшы эмеспи? Рахмат, рахмат. Кандайсыз? Жакшы эмеспи? Жакшы. Алла разы болсун сиздерден. Рахмат. Берге.